Ушул кирип келген 8-март аялдардын эл аралык майрамына бүткүл кыргыз элиндеги аял затын, ушундай эле сиздердин баарыңыздардын майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Себеби бул майрам күндө болсо дагы жарашат. Себеби дегенде, бул аял затын күндө куттуктасак дагы жетишсиз десем жаңылышпайм. Себеби аял кишилер бар, бул дүйнөдө жарыктык бар. Бизге нур чачып турган аял киши апаларыбыз, мээрим берип чоңойткон баарыбызды, ошол апаларыбыз бар болсун, ден соолук болсун. Ушу аял затына ден соолук, бактылуулук, дайыма жүздөрүнөн күлкү кетпей, жадырап жайнашып жүрүшүн каалайм. Мен ушу эфирден пайдаланып дагы өзүмдүн апам Байсариева Айсалкын Жапаровнаны да куттуктап кетем. Апама ден соолук, узун өмүр каалайм. Апа, эч оорубаң, сиз дагы ошо атам көрбөй кеткен күндөрдү сиз көрүң. Ошол майрамыңыздар менен баардык аял затын куттуктайм өзүмдүн атымдан жана үй бүлөмдүн атынан.